Бишкекте 23 февралга караган түнү ири өрт чыкты. Чүй жана Лермонтов көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан унаа оңдоочу жай толугу менен күйүп кетти. Өрт өчүрүү кызматы саат 00:25 чамасында өрт толугу менен өчүрүлгөнүн билдирди. Өрт кырсыгы эмнеден улам келип чыкканы азырынча белгисиз. Бүгүн 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнү. Президент Сооронбай Жээнбеков да бул күнгө карата мырзаларга куттуктоо жолдоду. Урматтуу мекендештер, баардыгыңыздарды мекен коргоочуларынын күнү менен чын дилимден куттуктайм. Мекенди коргоо Кыргызстандын ар бир жаранынын ардактуу милдети жана ыйык парызы. Бүгүнкү жаркын майрам өлкөбүздүн баардык муундарынын башын бириктирип, бабаларыбыздын жакшы салттарын улап келет. Ушул күнү биз санжыралуу тарыхыбызга алтын тамгалар менен жазылып, жүрөгүбүздө терең сакталып келген ата-бабаларыбыздын эрдиктерине терең таазим этебиз. Улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине, ооруктун каарман эмгекчилерине жана согушка катышкан баатырларга сый урмат көрсөтөбүз. Өмүрүн мекенге кызмат кылууга арнаган каармандарыбызды урматтайбыз. Болочок мекен коргоочуларга, өсүп келе жаткан жаштарыбызга зор үмүт артабыз. Аскер кызматы дайыма мамлекеттин тиреги жана ата-бабаларыбыздын мыкты салттарын улап кетүүнүн жакшы көрүнүшү болуп келген. Жыл өткөн сайын өлкөбүздүн жаштары арасында аскердик кызматтын кадыр-баркы өсүп жатканы жакшы саамалык. Уюткулуу элибиздин биримдиги, ынтымагы жана мекенчилдиги, Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн күжүрмөн даярдыгы ар кандай тышкы коркунучтарга каршы туруп жарандарыбыздын жаратман эмгегин жана өлкөбүздүн коопсуздугун көздүн карагиндей сактайт деп ишенебиз. Дагы бир ирет эркиндиктин, каармандыктын жана мекенчилдиктин майрамы менен куттуктайм. Баардыгыңыздарга чың ден соолук, бакыт таалай жана бейпил жашоо каалайм деп айтылат өлкө башчынын куттуктоосунда. Бишкекте мас абалында таксистке кол салган шектүүлөр кармалды. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматкеринин маалыматына караганда, окуя 15 февраль күнү таңкы саат 6 чамасында болгон. Укук коргоо органдарына арыз менен кайрылган жаран мас абалындагы белгисиз 2 адам жолдон токтотуп, коркутуу жол менен өздөрү бара турган жерге айдатышкан. Андан соң жолдон унааны токтотуп, айдоочуну катуу буюм менен сабап, телефонун алышкан. Кийин айдоочуну жолго таштап, унааны белгисиз тарапка айдап кетишкен. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 202 беренеси каракчылык боюнча кылмыш иши козголгон. Иликтөө иштеринин натыйжасында шектүүлөр башка дагы кылмышка барышканы белгилүү болду. Алар жолдо бара жатып 29 жаштагы кишини күч колдонуп унаага салышкан. Бактыга жараша ал киши унаадан секирип качып кеткен. Ыкчам тергөө тобу унааны Ош базарынын айланасындагы көчөлөрдүн биринен табышкан. Шектүү катары Жалал Абад облусунда туулган 29 жана 36 жаштагы жарандар кармалышты. Алар 14 февраль түнү спирт ичимдиктерин ичишкени белгилүү болду. Териштирүү иштеринде экинчи жабырлануучунун акчасын жана кийип жүргөн курткасын чечип алышканы аныкталган. Учурда шектүүлөр кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө иштери жүрүүдө. Ысык көл облусунда болгон жол кырсыгында 29 жаштагы милиция кызматкери жана анын 4 жашар кызы көз жумду. Бул тууралуу облустук милициянын маалымат катчысы Сталбек Усубакунов кабарлады. Окуя 22 февраль күнү саат 21:30да балыкчы Ананьева Каракол унаа жолунда болгон. Автоунаада милиционердин жубайы, 10 жаштагы кызы, 3 жаштагы уулу жана досу үй бүлөсү менен болгон. Алар учурда Төп райондук ооруканасында оор абалда жатканы айтылды. Милициянын алдын ала маалыматына караганда, Toyota Land Cruiser унаасынын айдоочусу каршы тилкеге чыга калып, милиция кызматкери айдап келе жаткан Audиге урунган. Кырсыктын кесепетинен милиционер менен 4 жаштагы кызы көз жумду. Мындан тышкары жол тандабастын бир жүргүнчүсү дагы ооруканада экени айтылды. Маалымат булагы Спутник KG. Бүгүн 23 февралда Бишкек шаарындагы Ак Кула ат майданында ата мекенди коргоочулар күнүнө арналган көкбөрү боюнча мелдеш старт алды. Мелдеш 4 команданын катышуусунда өтүп, ага жогорку кеңештен, өкмөттүн жаштар иштери, дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигинин жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышууда. Жогорку кеңештин курама командасы бул мелдеште спикер Дастанбек Жумабековдун баштоосунда катышып жатса, өкмөттүн курама командасынын башында вице-премьер-министр Замирбек Аскаров турат. Командалар дароо жарым финалдык баскычтан күч сынашып баштайт. Анда алгач өкмөт менен жаштар иштери, дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттиги беттешсе, жогорку кеңештин курамасы журналисттер менен беттешет.
Эл Кувейт шаарында өтүп жаткан Silk Road шоу Кыргызстан Кувейт иш-чарасында Кыргызстандын көргөзмөсү биринчи орунду багындырды. Бул тууралуу Маданият, маалымат жана туризм министрлигинен билдиришти. Кыргызстан менен Кувейттин дипломатиялык мамилелеринин 25 жылдыгына арналган иш-чаранын алкагында өтүп жаткан көргөзмө 22 февралда ачылган. Шейх Сабаха Аль-Ахмад атындагы Этно айылда өтүп жаткан фестивалда Кыргызстандын көргөзмөсү Перс болгондагы мамлекеттердин ичинен өзгөчө кооздугу менен айырмаланып, биринчи орунду ээледи. Жарманкеге кыргыз элине тиешелүү улуттук колориттеги кооз буюмдар, боз үй, кол өнөрчүлөрдүн эмгегинен жаралган нукура буюмдар коюлган.